Наногумат, табигый жер семирткич. Урматтуу дыйкандар, бүгүн Чүй областынын Жайылма айылында ушул Тилек акенин 6000 түптүү ушул черешня багына келдик. Бул жерге келгенден себеп, ушул жерге Аватар маникюр фингер жүзүмүнү, ушул огражденияны круговой 2000 километр жерди, 2 километр жерди ушул бак кылууну максат кылдык огражденияны. Ал бак могу бирге бир эгилип, европейский стилде эгилет. Анан, туугандар, бул жерде бул агамдын ушул заводу бар, Наногумат деген табигый жер семирткич, органик чыгарат өсүмдүктөргө. Мына көрүп атасыздар, эч кандай бир даракта бир оорулуу бир эмени байкаган жокпуз. Себеби бул киши ушул көчөт эгилгенден ушул наногуматты колдонуп, өзүнүн заводун, өзүнүн производствосун ушундай чоң бир бакка айлантырды. Бул бактарды сиздер 5 жыл, 7 жыл дебеңиздер, бул бактар ушул 5 жылдык дарактар. Бүгүн быйыл максимальный урожайыны берди. Наногумат кимге керек боло турган болсо, ушул Тилек акеге кайрыласыздар, астында номерди калтырып коебуз. Баардык областтарга жеткизип берүү кызматы бар. Жакшы бак болуптур, Тилек аке, максимальный жатты да урожайга быйыл бактар. Сонун болду, сонун болду. Ошо негизги ошо Кыргызстан Эл эмгегин жер жебейт ага, жакшы бактарды. Органикалык табигый жер семирткичтерге өтүп, химиялык заттардан баш тартып, табигый жер семирткичтер менен ар түрдүү ыкмаларга колдонуп, продукциянын качествосун көтөрүп, кыргыз элине жарактуу фермерлер болобу, агроном болобу, ошолорго туруктуу бир иштерин алып келгенге кызмат кылабыз да. Кызмат кылууга, кызматташууга даярсыздар. Мына Чүйдө канчалаган кургак жерлер бар, канчалаган көлмөлөр бар, бирок биздин багбандар, дыйкандар ойгонгон жок. Тилек аке ушул жерге 6 гектар жер черешня бак кылыптыр. Туугандар, багбанчылыкка өтөлү. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.